birinci etapta bunu üylerde bitirsek, anan jenagı ton olgon, urдалган, алардын баарын да ордуна кылабыз. Коёбуз, атайын президентибиз комиссия түздү, государственная комиссия, ошо Баткен областын кайра ордуна келтирүү, анын өнүгүү боюнча. Биз баарын ордуна коймоюнча бул жерден кетпейбиз да. Үйдү бүтүрүп алып, анан кийинки үйлөрдү киришип, анын үйдүн ичин толтуруш керек, жумушчу орундарды бериш керек дегендей, азыр ошонун үстүндө иштеп атабыз. Буюрса Садыр Нургожоевич ошо жума сайын сурап турат, баткендиктер кандай болуп атат, лейлектиктер кандай болуп атат, балдардын окууларын, сиздердин жумуш бере турган мүмкүнчүлүктөрүбүздү баарын караштырып атабыз. Эми кичинеден буюрса, мынан аркысын жакшылыгынан берсин эми Кудай. Биринчиден силерге рахмат, экинчиден ушу этте турган балдарга, солдаттарга рахмат. Биздин жашаган жерим шейтте, энди президентибизге миң мартте рахмат, бизден катта рахмат. Азыр бүгүн эртең эми социалдык объектилерди баштайбыз. Школдордун баарын 1-сентябрга чейин, садиктердин баарын бүтүрүп өткөзгөнгө аракет кылабыз да. Анан эми калган ирригация болсо, айыл чарбасына, завод, фабрикалар, гэстер боюнча биринчи көңүлдү Кыргызстан боюнча ушу Баткен областына бөлүп атабыз. Үрөн болобу, көчөттөр болобу, капельный орошение болобу, сиздер кандай мүмкүнчүлүктөрдү таап, ушул жакта өзүңөр ишкерликтер менен алек болом дегендерге шарттарды түзүп берели деген колубуздан келгенче аракет кылып атабыз. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров: Баткен облусуна бардык тараптан колдоо көрсөтүлүп, өзгөчө көңүл бөлүнөт. Баткен облусунда иш сапар менен жүргөн Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы, Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров Баткен облусуна бардык тараптан колдоо көрсөтүлүп, өзгөчө көңүл бөлүнөрүн белгиледи. Минка башчысы Акылбек Жапаров Баткен облусунун Лейлек районундагы жаңы жер айыл аймагынын Арка жана Борбордук айылдарындагы Баткен облусунун Кыргыз Тажик мамлекеттик чек арасында 2022 жылдын 14-17 сентябрь күндөрү орун алган каргашалуу окуя учурунда бузулган турак жайлардын ордуна жаңы салынган үйлөрдүн сапаты менен таанышты. Учурда жалпысынан 332 турак үйдүн курулушу толук бүткөрүлдү. Эскерте кетсек, жалпысынан жарактан чыккан 418 үйдү жаңыдан куруу каралган, ал эми калган 86 турак үйдүн курулуш иштери мартта толук бүткөрүлүп, пайдаланууга берилери күтүлүүдө. Буюрса турак үйлөрдү куруу иштерин март-апрель айларында аягына чыгаралы деп жатабыз. Бул маселе өлкө президенти Садыр Жапаровдун түздөн-түз көзөмөлүндө. Андан соң үй эмеректерин толтуруу жагы дагы каралат деп билдирди Акылбек Жапаров. Ошондой эле Акылбек Жапаров жергиликтүү жашоочулардын суроолоруна жооп берип жатып, 2023 жылдын сентябрына чейин бардык социалдык объектилер бүткөрүлөрүн билдирди. Бүгүн эртең бала бакча, мектеп, оорукана сыяктуу социалдык объектилер башталат. Анын баары 2023 жылдын сентябрында бүтүп калат. Ал эми калган ирригация, айыл чарба иштери, завод, фабрика, гэстер боюнча биринчи көңүлдү Кыргызстан боюнча Баткенге бурулат, деди ал. Эки жылдын ичинде күч түзүмдөрүнө өзгөчө көңүл бурулуп жатканын дагы айтып өттү. Мындан тышкары Өзбекстан Республикасы менен чек ара маселеси чечилгенин, ал эми Тажикстан Республикасы менен дагы чечилет деп кошумчалады. Минка башчысы эртең Баткен облусунун Баткен районундагы Аксай айыл аймагынын Капчыгай жана Аксай айылдары, Актатыр айыл аймагынын Көктерек айылы, Самаркандек айыл аймагынын Миң Өрүк айылы, Карабак айыл аймагынын Достук айылында курулган үйлөрдүн сапаты менен дагы таанышат. Булак Гов Кежи. Бардыгы өзү ыраазычылыгыбызды айтып коелу. Рахмат эми, сиздерге тынчылык болсун. Силерден эми балдарды үйлөнтүп, кыздарды турмушка берип, Кудай сөөк, айыл апанын жакшылыктарына элдер менен чогорулашып чогуу жүргөндөй болой элем. Ооба, суукта. İlhamda münekkigen işleri Allah'ımızı amet versin.
yürü açıl bu senin ayım. İlimizden varken, yurtumuzdan varken Huda'ya şükür at kaldırmadı. Kismet alık stoymuş bu katak aldığından 3 milyon son da oldu. Maksat var. Kolçordu bana soğuş oldu. Hazır bir yaklar kuruluşçular getirlikte beri böyle. Şey, giyin gücü makul beksemek istiyorum. Kızlar taşkanda yollayalım da. Çok rahmet.